Эжекелер, сиздер үчүн үй тиричилигине керектелүүчү буюм-тайымдын баары, мына ушул көрүп турганыңыздар, бекер берилмекчи. Башкы байге iPhone 16, пылесос, мультиварка, сертификаттар, баары сиздер үчүн бекер. Буга чейин Бишкек дүкөнү негизи көптөгөн эжекелерге теди шубаларды белекке берип келген. Мунусу дагы ушул экөө берилмекчи. Ишенбегендер мурда алган эжекелердин видеосун коюп берелик анда. Өзүмө ушундай болгон сонун теди пальтону белекке алдым. Качествосу аябай сонун экен. Анан айта кетчү нерсе, бул магазинде выбор аябай көп экен, келип сөзсүз түрдө соода кылып кетиңиздер. Мен бул магазинге катталып, анан лайк басып, эң көп комментарийге лайк утуп алдым. Силер дагы келгиле, магазинде товарларына выбор аябай көп экен. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан эже карындаштар! Сиздер үчүн бул видео арналмакчы. Тынчсыздарбы, иштериңиздер жакшыбы? Биз бүгүн Бишкек дүкөнүнө келип калдык. Ачылганына 1-2-3 ай болуп калды. Кутман досубуз иштетип келе жатат бул жерди. Айтылгандай эле, тедилер буга чейин берилди, ушул мына видеону дагы коюп бердик. Ишеничтүү, бул жалганчы малганчы жагы жок. Мунусунда дагы эки тедини жөн эле ушул биздин клиенттерге, сенин подписчиктериңе мындай сүйүнтүрүп коелук деп досум атайын кубандырып койду мени дагы. Кел, ассалому. Ассалому алейкум. Иштериң жакшыбы? Жакшы. Иштеп атасыңбы? Кудайга шүгүр, иштеп атабыз. Чындыгында кубандым мындай. Ооба. Бул деле чоң эрдик да, бул теди деле мындай жараштуу нерсе экен, шубага окшош, шуба деп дагы атап койсок боло берет окшойт, окшош эле Теди экен да. шуба деп коет. Жакшы, эмне кылдык мунусунда? Эл менен амандашып, мына приздерди кантип алса болот, мына бекер теди шубаңды, ошону айтып кетсең. Эми мынандай жаңы жылга, мына ушул жыл бүтүп атканга байланыштуу. Жылдын аягына карата да. Жылдын аягына карата. Жыйынтыктоочу деген. Бир 200 миңдик приз койдук, 200 миңдик. Биринчи место ушу iPhone 16, эжекелерибиз сүйгөн 16. 100дөн кем эмес анын деле. Ооба, калганына, 100 миңине үйгө керектелүүчү нерселерди койдук. Азыр ошол толук маалымат берели, көргөзөлү. Шарты оңой эле, шартын да айта кетебиз. Азыр мына товарларды тааныштыралы. Бул жерде көптөн бери реклама бербей келдик. Ошого эми өтө көп обновление болду бул жерге. Бул жер мындай айтканда рекламага деле муктаж болбой калды. Эми ушунча бир приз койгондон кийин бир реклама кылайлы деп чечтик ошо эжекелерибиз үчүн. Ошо, досум. Мен ошо сөзүңө баса белгилеп айтып кетким келип атат. Жергиликтүү эл, мына башка улуттун аялдары чындыгында көп кирип атыптыр да. Орустар көп келет. Жаман, мына орустарды айтпайын дедим эле, айтып коеюн. Мына орус эжелер, орус кемпирлер жаман көп кирип атат. Көз тийбесин, мына ишиң Жакшы, кудайга шүгүр. Мындай берип атасың, кудай таала бере берет сагачы. Вот тедини айтып койгон бизге, мына эжекелерибиз аябай. Анан кийин, досум, кимге берет экен, эмне болот экен депчи. Тедилер мындан карасаң, ценалары, досум, бирөөсү 7000 экен, бирөөсү ценасы 12 000 экен да, досум. Ушу эки теди менин атыман белек. Сенин атыңан. Ооба. Эмне кылыш керек, шарты бир мындай? Досум, жакшы сөз жазып, группага таркатып эле, кимиң баягы жазган комментарийси көп лайк алса, эки эле адамга берилет. Эки адамга. Биз будамага бергенбиз, сен да баягы берген эжекелер, сүйлөгөн эжекелер. Кой, бердик азыр. Коюп кой, ооба, коюп кой ушу видеогочу, чтобы анан ким мындай теди уткан адамдар да жазып коюңуздар, мындай алдым, мындай, ушундай, ушундай. Жалганчы эмес да. Жалганчы эмес деп, мына серьезный эле да. Жакшы. Ошо анан бул качестволорун айтсак, тедилер булар баягындай арзан эме эмес. Мен бул эжекелергечи арзаныраак товар койсоң, мындай клиентиңди жоготуп аласың да. Ошого байланыштуу бул жерде мындай жакшы ценасына сапат жараша десем, мен жаңылышпайм. Покупка кылган эжекелер, өз оюңуздарды айтыңыздар. Ошо, досум. Жүр, мына приздерди дагы бир айта, ошо менен чекеден көргөзөлүк. Эмне кылыш керек бул приздерди? Приздер, досум, мына жазып коюңуз условияларычы. Мына. Бизге 7000 рубльга соода кылат. Эми ансыз деле башка жактан кийинип атпайбы, орустардан. Бизден 7000ге кийим кылып эле, өзү колу менен номерин жазат мына жерге. Мына жерге. Номерин жазып эле, ушунун ичине салып коет. Азыр где-то бир 100, 200 адамдар катышты. Бул оюндун башталышына бир 20 күндөй болуп калды. Мына ушинтип эле жазат, номерин жазат, өзү салып коет. Биз ушуну розысканы барабанга салабыз дагы, тандайбыз. Бул честно болот. Эгерде катышам дегендер, ушу Инстаграмда прямой эфир болот. Прямой эфир болот. Качан жыйынтыктоочу күнү, качан? 30, 31 декабрь. Инстаграмдан билип туруш керек экен анда. Инстаграмга обязательно подписка болуп коюң, прямой эфир ошол жакта болот. Ушул жерден, досум, 12 приз. iPhone. Биринчи местога iPhone 16, экинчи местога смартфон, экинчи местого 10 000ден эки сертификат, үчүнчү местого 5000 эки сертификат, фен Дайсон, пылесос. Мына пылесос, досум, пылесостун өзү эле мындай Кымбат бул делечи. 15 000 турат. Үйгө өтө керектүү нерсе. Пылесостон, пароварка мына. Өтө Мультиварка. Мультиварка, пароварка да, мындай. Тамак бышыра турган. Ооба. Станционный блендер, өтө сонун блендер мындай. Электрический мясорубка, өтө котлет. И акыркысы многофункциональный комбайн. Кайсы, мынабу? Эле комбайнчы, сокпок кылып ичкенгечи. Ошо эжекелер, мындай. Ар бири мындай жакшы брендте, ар бир ценасы өзүңүздөр билесиздер, бир 7-8 миңден жогору турат ар бир. Аял кишиге керектелүүчү нерсе экен да, мындай нуждающий адамга. Мындай биздин основном эжекелер болуп калгандан кийин ошо эжекелерге да мына арнадык. Жакшы. Полный честный болот. Инстаграмдан көрөсүздөр, ар бир мына куткан адамдын отзывдарын көрөсүздөр, эжекелер. Инстаграм мен комментарий белгилеп койдум. Ошо. Жүпем жандырып кире бересиздер. Анда баштадык, каяктан баштайбыз, эмне кылып? Баштасам, досум, азыр покупка кылып атат, мына клиенттер обслуживать этип атабыз. Биякта биздин мына айымдарга пальтолордун түрү келген. Өтө күчтүү брендтер. Фабричный Китай десем жаңылышпайм, 100%. Мындай Бишкек өзүбүздүн өндүрүштөрүн дагы өзү алабыз эжекелерден постоянно. Булар ценалары дагы 7,5 миң, 7,5дан баштап 20 миңге чейин курткалар бар. Азыр 20 миң курткаларды да көргөзөбүз. Ошо айтсам, мына өтө сонун, сапаты да өтө жакшы, түлөбөйт дагы, достор. Мындай фабричный Китайда бар, мындай өтө красивый, өтө сонун. Мындай Инстаграмга кирип көрсөңүздөр, вообще мына таң каласыздар бул модельдердичи. Эми биз модельге кийип тартканбыз да Инстаграмдачы. Ошо биякта тарткын, досум, бияк выходдон бир көргөзүп коеюн. Ошо главный вход келгенде мындай образдар сиздерди күтүп алат. Өтө мындай чики чики эжекелерибизге дагы мындай эмелер бар, шубалар, мындай өзүн карап жүргөн эжекелергечи пальтолору бар, мындай образга илип койгонбуз, готовый вариант. Ушундай кирсеңиз эле биздин мындай вход күтүп алат. Видеодагында көргөзөбүз метродон кандай келишini. Видеонун аягында көргөзөбүз. Сумкалардын түрү бар. Азыркы мындай айтканда 24-жылы тренд болуп аткан сумкалардын баары бар. Вечернийге платьялар бар десем, платьялардын түрү бар мындайча. Азыр как раз тойлор, корпоративдер башталды, ошого байланыштуу өтө көп. Баасын айта кетсем, баасы 6500, 4500, 7500 платьялар, даже 10 миңдик платьялар да бар экен. Мына өтө красивый, өтө сонун, өтө мындай молодежный. Мына и мынандай двойкалар бар, сапаты да жакшы. Мына двойка мындай ичинен кие турган, мындай легкий, 2350 сом экен. Мындай мына 2350 сом. Сумкаларды да көрөсүз болгон, досум, сумкалар да өтө аккуратный, өтө стильный, мындай натуральный кожа дагы бар сумкалардыкы. Анан, достор, бизде дагы кудай кааласа бир жумадан кийин өтө чоң поступление келет. Именно вот Кытайдан сумка, натуральный кожага заказ кылып койдук, көрөсүздөр келип, маалымат, толук маалымат. Мына ушунун баары платья и джинсылардын да түрү бар. Мына джинсылардын любой рост, модель, мындай фигурага десем жаңылышпайм, бар. Выбору дагы өтө көп. Көрөсүздөр эле, досум. Бааларын кошуп айтсаң. Баалары дагы, баалары, досум, ооба, баалары мына корейский жакшы. Бул юбкасы менен дагы, мындай менен, үстүндө дагы мындай накидка бар экен, 6000, 6900. Мына окшогон корейскийлер бар, өтө сонун. Мына окшогон мына двойкалар, бунун ценасы наракта экен. Ошо өзүбүздүн кыргыз эжелери кие турган кийимдерди алып келипсиңер, а, мындай, а основном бизде покупатель кыргыз эжелерибиз. Основном Инстаграмдан келет, Ютубтан аз эле. Ошого байланыштуу только мындай Азия мындай эжекелер. Азия деген, а, мындай азиатский типа. Келе берет, досум. Мына чисто верх, аккуратно, мына образды собрать этип коебуз, ыңгайлуу, эжеке ыңгайлуу болсун деп. Ценаларын айта кетейин, ценалары дагы 3600. Мындай стильный, мындай вообще бул модный, мындай карындаштарыбызга экен, мына сонун кие турган, мындай стильный, мындай. Келгенде аял кишилер өздөрү күтүп алат, анан ошону айтып болгон. Аял кишилер, ооба. Жанагы. Жок, мен просто чисто мындай лицом мындай реклама кылам. Жалаң биздин продавецтер аял кишилер. Аял кишилер ушул жерде болот. Ооба. Тандап жанагы кылат. Обязательно тандап, образ тандап, совет берип, полный мындай, вот полный кийип келсеңиздер болот. Азыркы сезонго мындай юбкалар, а мына ошондон айтып койсоң. Утепленный юбка, досум, булар калың юбкалар. Мына расцветканы көрөсүз болгондуңуз, мына. Бир 20дай түрү бар окшойт. Ценалары 2300дөн башталат экен. 2300, эң кымбаты ошо 2600 болушу мүмкүн. Ооба. Мына. Анан кийин мындай акчасы бар эжекелерибизге бирдеке предлагать этейин, досум, а. Акчасы бар эжекелергечи. Бул ушуну кармадым эле да, бул. Акчасы бар эжекелерге 19 500 куртка. Бирок качество бөлөк. Бул качество, досум. Муну карагыла. Наполнитель, бул натуральный лиса деп коет, өтө натуральный, богатый көрүнөт, досум. Чем шубадан көрө ушундай курткадан жакшы, досум. Мына дагы мына. Шуба негизи элдер кийбейт деле. Шуба кийбейт. Тойго эми көрүнүктүү. Эми чисто эле биз өзүбүздө калып кеткен мына шубаны мен Москвада аз көрдүм. Кыргызстанда кийишин, бир Москвада кийбейт. Метро, анан метро. Мына өтө натуральный лиса, наполнитель түн свет болсо керек, жукка, бирок өтө теплый, досум, көрдүңүздөрбү? Анан кийин кымбат дебеңиздер, эжекелер. Буну көрүп туруп, анан ценасын айтыңыздар. Комментарий көрүп алып, видеодон көрүп алып, кымбат, кымбат дештин кереги жок, эжеке. Действительно, биздин эжекелер бар, өзүн карай турган мындайчы. Азыр мына 20% арзандат деген, бул кайсы курткалар болуп калды азыр? Чоң размер курткаларга, 54төн 56га 20% арзандатуу бул курткаларга. Мына ошон стильный, мына ошон молодежный курткалар бар эжекелерибизге. Арзаныраак. Бул жерден полный куртка, досум. Мына арзаныраак. Арзаныраактар бияктар. 5-6 миңдер барбы? Ушу бал бар, досум, мына 6250. 6250, 6250, 5000дик, 4,5дик курткалар бар. Мына 54 размер дейт, мына, досум. Узунураагын кие бериш керек өзү, суукта болуп атат. Ооба. Жамбаш. Кээ эжеке узун деле жактырбайт экен өзүчө, мына. Жакшы, жакшы кийим бар экен да, кыскасы. Түрү бар. Биякта брюкилерибиз бар, мындай качествосы жакшы. Пленный шымдарбы же кандай булар? И булар биякта спортивный костюмдар. Ошо, досум, дагы кандай маалымат берейин? Дагы сурооң болсо бер. Шарфтар, а, мына. Шарфтар өтө мындай стильный. Бул эмне булар? Кассанын жанында. Алтындарбы? Бижутерия. Жок, алтын, бул мындай настоящий эмес, бижутерия мындай. Көргөзмөгө. Образ алганда обязательно бирдеке мындай жетишпегенибиз деп коет да, же ошондо бижутерия болсо полный. Мына хиджабтар бар эжекебиз оронгондорго, мына өтө ыңгайлуу. И биякты көрөсүз коеюн, досум, мына. Примерочныйдан бир төрт бешөө бар, а, чоң. Примерочный, үч примерочный бар. Примерочный таза, стильно. Жогорку деңгээлде, торговый жогорку центрдин деңгээлде. талабына жооп бере турган примерочныйлар, күзгүлөр бар. И мына биякта эми Көргөзүп коелук эле. Водолазкалар, мына ошо стильный двойкалар. Вообще клиенттер мындай тойго кийип барсаң, ачат, ачат. Мына жалаң булар, карасаңыздар, кара, досум, охо, өтө сонун образ собрать этип коюптур, а. Мына буяктарда мына полный сумкалар. Ошо, досум, видеону. Жакшы. Мына биякта биздин касса, биздин Бишкек бренд. Иштеп. Бизден эжекелерибиз келгендечи, условия түздүк: суу сураса, суу беребиз деп коюп. Бекерби? Суу эми баягы ысык жер. Суу бекер, келсеңиздер. Молодец. Суусу менен, условиясы менен, атмосферно мындайчы отдыхать этип, өзү адам бир жака барганда дагы мындай отдыхать этип, мындай Бишкекте отурабыз, кийим алып, шашылып антипчи. Бизге келсеңиз, отдыхать этесиздер. Кыздар өтө сонун кийинтет, обслуживание жакшы. Ошо келип кеткендерди отзыв жазып коюңуздар деген. Бияка обслуживание өтө көңүл бурганбыз да, действительночи, ошо. Молодец, көрүп сүйүндүм. Мына сүйлөгөндөрүң, башка мына мамилелериң, мына чындыгында жагып атат да. Мына клиенттерге дагычы келгенде саламатсызбы, кандай, мындай менен болуп атат да. Эле кыздар дагычы жакшы. Негизи мындай пейили жакшы адамдын иши боло берет баардык жерде. Мына айтайынбы, мына жарнамага кайрылган агаларыма дагы айтып коеюн: жазганда жакшыраак жазайлык. Мына грубить этип жазган адамдар жаман көп, ошолор рекламасы просмотрдон кетпей калат. Адамдан дагы карайт экен да, бул Кудай Тааладан мындай кылып. Ошого жамандык каалабайлык бири бирибизге мындай грубить этип мындай жазган менен. Мен мындай коркуп кеткен жерим жок эч кимден, ачыгы да. Просто жакшы, салам алейкум, алейкум ассалам деп жүрө берели деген. Молодец, досум, сен да. Түшүнбөстүк иштер жаман көпчү. Сен дагы мына айтканда Жакшы видеолорду тартып чыгарышка аракет кылып атабыз бирок. Өтө кызмат кылып атасың, досум, ар бир бизнести көтөрүп атасың. Эми мындай реклама Эл бар кылганда экен, эл түшүнөт. бар экен. Действительночи, мындай реклама түшүнөт, Кудайга шүгүр, сен реклама кетип атат, шүгүр, бизде эми болуп атат мындай айткандачы. Ошон үчүн биздей бололу, өзүбүздү колдоп кийинип кетиңиз, эжекелер. Бир 100 сом, 200 сом кымбатка карабай алып кое бериңиздер. Бирок ушундай товар кымбат көрдүм, ушундай ценага бер десеңиз, бизде түшүнүктүү, мындай кабыл алабыз ар бир нерсеничи. Жакшы, Бирок молодец. бетке айтканга мындай айтыңыздар. Ошо баарыңыздарга ийгилик, келип, выходной күндөрү келип эс алып кетиңиздер. Мындай ушундай розыгрыштарды утканга ар бир адамга насип этсин, жакшы ниет. Жакшылыктар. Жакшы ой адамга мындай насип этсин ушул белектер, досум. Жакшылыктарга жарыш 200 керек миң мына. приз. Жакшы. Майли. Эми мына сөз келди, айткан жаштар жарышайлык мына. Көп бизнесмендер көрүп атам мына Москвадачы, беш алты чайканасы бар бизнесмен агалар. Мындай жакшылыкта жарышайлык, чындап жакшылыкта жарышайлык. Мына жигиттер көргөзбөй иш кылгандар көп, туугандар, мына чындапчы көргөзбөй. Күчтүү баары. 200 000, 200 000 иштеп койгон балдар бар. Көз тийбесин аларга көчкөнчө. Петрозаводский метродон мына ушул биринчи выходунан чыкканда, Серебряный дом торговый центр ичинде түз эле киресиздер. Мени менен чогуу бассаңыздар, баарын көрсөтүп берем. Мына, мекендештер, ушул жактан түз киргенде эле мына ушул эскалаторду көрүп турсаңыздар, ошол экинчи этаждан чыкканда Бишкек бутик. Мына, туугандар, ушул жерден эскалатордон көтөрүлөбүз. Ушундан түз эле чыкканда мына могул жакта Бишкек деп. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.